Gerek birimdik, gelecekti düzü birigip. Arzu dilek bizde maksat var, güç bolu kelgin birigip. Olalını taптап kuş kılgan, Kuramanı топтоп жұрт кылган. Babam manыс айткан асады, биримдикке чакырган уран. Басқан тарихы Кыргызстандын балап баркыны, кызыл желек дайым желбиреп, кыргызымдын бийик намысы. Эл бириткин намыс коргойбуз, кырандар. Hayır, apara verme. Mına men sizlerge apасы кичине урушуп коюшу мүмкүн. Оку деп. Чоң ата менен чоң эне баланы урбастан тарбиясына тескери таасири болот. Мына сиздердин анан эмне кылып атабыз? Балдарыбызды, Россияда жүргөн балдарыбызга окууга тапшыртып атабыз. Ошко барасыз, окуу жайын өткөрдүңүз, контрагын иштеп атат дем, контрагын төлөп атат. Экзамен убакыты болуп калганда, улум, жөнөт акчадан паланчы мугалим менен сүйлөшүп койдум деп атат. Аны эжем барып атат дагы, секен ошко барып, мугалимге берип, баласын окусун бүтүп келип, эртең диплом колуна берет. Мына мен сага диплома бердим. Онда кандай кадр чыгат? Эми элестетиңиз, ошол врач болуп калса, мугалим болуп калса, инженер болуп калса, же болбосо бир компьютерщик, же технолог, же тил мугалим. Анан ал биздин келечек муунду кимге колуна тапшырабыз? Биздин максат ар бир адам жаран өзү турган жеринде илими, билими күчтүү болсун. Азыр мына айтиштик программисттер болуп атат. Бир айда $1000 ушул жерде Бишкекте отуруп балдар иштеп атат. 2000-3000 доллардан. Ушул Бишкекте же болсо мына Жаңараманда отуруп компьютерден Америкада соода кылып атат. Тилди билет, ишти билет. Же болсо Россияга соода саттык кылып атат. Көрдүңүзбү? Эгерде биз мына акыркы технология менен жаңы заманбап технологияны окутуп балабызга билим берип коелу, эртең ол башка жака да барбайт. Ушул жерде отуруп иш кылып атат. Мен айтайын дегеним, келиңиздер, балдарыбыздын талимине, билимине эми көңүл бура турган убакыт келди. Кудай Алла насип кылып калса, эми жаңы
окуу жай мектептерибиз кудай калса эртерээк бүтүрүп алайлы. Анан ошондо да компьютер жанагы интерактивный доскалар менен заманбап кылып биз шарт түзүп берип коелу. Анан 5 жыл 10 жылдан кийин балдарыбыздан олардын биз кылган кызматка олардын мээнетин анан көрөлү, үзүрүн. Биринчи биз шарт түзүп берели. Балдарга шарт түзбөй эле окуп айтасың, айтпай айтасың, иштебей айтасың деп уруша берсек, ол бечара каяктан окуйт? Мына Навай мектебиге беребиз. Навай мектепте bir класста 40-45 окуучу бар. Ол бечара эмнени үйрөнөт? Bir мугалим мына агай билет. Bir мугалим bir окуучуга bir сабакта 45 мүнөттө ашып кетсе 12-14 окуучу, 15 окуучуга жетиши мүмкүн. Өтө тез окуса. Калган 30 окуучубуз эмне болуп атат? Жөн эле сумка менен барат, келет. Анан мугалимам чарчагандан жанагы билген балдардан эле сурап коет. Нервини кетирбейин деп. Анан ол баланын билими эмне болду? Эртең келечекте ал балдарды биз тагдырын каяка таштап атабыз? Ошондуктан биздин максатыбыз ошол балдарга кичине шарт түзүп берели, окуусуну контролдойлу, анан үзүрүн 10-15 жылдан кийин көрөбүз. Биз азыр алманы эгип коюп эле эмки жылы мөмөсүн албайбыз да. Азыр бул билим тармагы көп жылдан кийин мөмөсүн берет. Мына менин агайларым, ушул жерде отурган агайларым элге үлгү жүргөн баскан туруму, жалал ажы аравандын кулуну, биримдикте алга сапар аттанган элим колдойт эр азамат уулуну. 4 октябрда боло турган шайлоодо агроном Жайнарбек жекеменчик ишканасынын мурдагы жетекчиси, Алиянаров айыл өкмөтүнүн башчысы Жалалидин Нурбаев Баязидиновичке добуш берүүнү унутпаңыздар. Бул кишинин элге кылган кызматы өтө көп. Элге таза суу чыгарып, көчөлөргө асфальт төшөп, түнкү чырактарды орнотууда, Жаңарабан Нуру балдар бакчасын, спорт аянтчасын, мектеп интернатын салууда, Ачы, Пахтабат айылдарына фаптардын салынуусуна, Арабан районуна курулуп жаткан заманбап төрөткананын курулушуна Жалалидин Нурбаев Баязидиновичтин кошкон салымдары өтө көп. Келиңиздер туугандар, эл үчүн өз эмгегин аябаган элдин уулуна ак бата тилеп, эртеңки шайлоодо өз добушубузду берүүнү аябайлы. Биримдик партиясынан Жалалидин Нурбаев Баязидинович. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, аравандык жердештер. Бүгүн биз ушул Алай районунда конок болуп келип калып, бул жерде Нурбаев Жалал ажы кылып аткан ишине бир күбө болдук. Бир эле Араван районунда эмес, ошондой эле мындай Алайда 3 гектар жерге 16 үй, 64 жалпысынан 64 семьяга бериле турган аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берет, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ушундай үй салдырып жатыптыр. Бунун ичинде спорт аянтчасы бар экен, тигүү цехи бар экен, мечити. Ушундай кылып аткан иши чоң бир Аллах ыраазы боло турган иш экен. Бул мындай айтканда өзүбүз келип өзүнүн жердешке чындыгында күбө болдук. Чындыгында Нурбаев Жалал ажыга Аллах ыраазы болсун. Бир эле өзүңүздөр жакшы билесиздер, бир эле Алайда эмес, Араванда дагы көптөгөн иштерди жасап атат. Мына ушул жерде алайлык туугандар аябай сүйүнүү менен кабыл алып, ушундай бир жигитиңер бар экен деп кубангандыктан мен өзүм кубанып бул жерде кылып аткан иштерини видеого алып отурам да, туугандар.